Жалал-Абад облусуна жумушчу сапары менен барган министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев Созак районундагы Көгар Чакан ГЭСнин курулушу менен таанышты. Курулушу 2022 жылдын август айында башталган Көгар Чакан ГЭСнин жалпы жумуштарынын 70% аягына чыгарылды. Кубаттуулугу 6,7 мегаватты түзгөн гидроэлектр станциянын башкы курулмасы суу жеткире турган 2600 метрди түзгөн каналы салынып бүттү. Алдыда ГЭСтин имаратын куруу, техникалык чогултуу жана линия тартуу жумуштары аткарылат. Долбоорго жалпы 620 миллион сом жумшалууда. Мындан тышкары Бакыт Төрөбаев жалпы жумуштары дээрлик аяктап калган Айгыржал участкасындагы Чакан ГЭСке барды. Бүгүнкү күндө суу чарба башкармасынын карамагындагы Көгар зерновой каналын эки тараптуу пайдаланууга келишим түзүлүп, гидроэлектр станциянын курулуш иштери 99% аягына чыгарылды. Бул Чакан ГЭС ишке берилсе, анын кубаттуулугу саатына 2,4 киловаттка чейин электр энергиясын өндүрүү мүмкүнчүлүгү жаралып, жакынкы айылдарды электр энергиясы менен камсыздайт.